мен бұл мақұлдашыны қолдаймын. Бардыңыздар, урматтуу депутаттар, колдоого чакырам. 58 айлыбыз, бұл Кыргызстан бардығыбыздыкы да. 58 айлыбыздагы ушул суу менен, таза суу менен камсыз болуп калса, бардығыбызга жакшы болот деген ойдомун. Эми мен бұл долбоорго бөлүнгөн акча, бирок долбоор бүткөндөн кийин биз дагы кредит алып, ал долбоордун толук ишке ашырганга ушул кайра эле бизге келет бул жерге. Жаныбек Калканович, буга чейин эми урматтуу депутаттарыбыз айтып атат, баягы кемчиликтерди айтып атат. Сиздер ошолорду эске алышыңыздар керек. Мына жаңы эле сиздерге өткөндөн кийин суу маселеси боюнча, таза суу, агын суу, жанагы бүт дыйкандарга баруучу суулардын бардыгы азыр айыл чарбасында өтүп атат да. Бул мынакей жакшы иштер болуп атат. Кудай буйруса, дагы жакшы иштер болот деген ишеничтебиз. Ар бирибиз ошондой бир жакшы ишеничте болушу керек. Келечекте бардык жашоочуларыбыз суу менен камсыз болот деген. Жаныбек Калканович, ушул жогоруда айтылган депутаттарыбыз айтылган кемчиликтердин бардыгын сиз жаңы эле өтүп атпайбы? Сиз билем, ушул мамлекетте көп жылдан бери ушул айыл чарба багытында иштедиңиз. Ал эми мынабу таза суу боюнча дагы сиз кыска убакыттын ичинде сиз кайсыл айылдарда суу бар, кайсыл айылдарда суу жок, кайсыл айылдарга ыкчам тез жасай тургандардын бардыгын сиз тез арада бардыгын баягы уктап атканда, ойготкондо айта турган болуп келет деп ишенем мен сизге. Эми туура мурун дагы жасалып аткан иштерден суу чыкпай калган жерлер бар, долбоор бүтпөй калган жерлер бар, депутаттарыбыз туура айтып атат. Эми сизге тапшырма, Жаныбек Калканович, сизден сураныч, мына Арсланбаб айыл аймагынын Көк Алма айылы бар. Ушул жерге долбоорго акча бөлүнгөн, бирок долбоор жасалбай бүгүнкү күнгө чейин турат да. Шуну мага кат жүзүндө толук жооп берип койсоңуздар кийинки жыйынга чейин. Ал жерде барганда ушул айылдын тургундары биз эл менен жолукканда, мынакей жаңы мектебибиз бүттү деп Талабек Айтматович барып ачып келди. Андан кийин бала бакчасын барып мен ачып келдим ал айылдын. Эми бизге бир гана анан баягы асфальт жолдору мурунку депутатыбыз Нышанов мырза киргизип, ошол асфальт жолу бүттү эле. Андан кийин азыр биздин бир эле көйгөй калды. Бул таза суу көйгөйү калды эле. Таза сууга акча каражат бөлүнгөн проектисине, бирок ошол проекти дагы бүтпөй турат. Ушул проекти боюнча бир маалымат алып берсеңиздер деп менден элдер суранды эле, ошону сизге тапшырма иретинде айтып атам. Кагаз жүзүндө берсеңиз, мен да аларга дагы жооп берип коеюн. Урматтуу депутаттар, буга чейинки болгон кемчиликтердин бардыгын биз бүгүнкү күндө биз укук коргоо органдарына ушул жерден, ушул комитеттин тапшырмасы катары берсек болот. Бардыгыбыз кайрылсак болот. Ошол баягы таза суу боюнча иштеген жанагы эмелерди тендерлерди утуп алып, бир ондой эле фирма бар экен. Бирине бири ашырып, аларды текшерген адам жок экен, аларды караган адам жок экен. Ошон үчүн кээ бирки суулар бар, кээ бирки таза суулар жок экен кээ бирки айылдарда. Жаныбек Калканович, сиз да ошону тыкыр карап, ошол жакты текшерип чыксаңыздар. Анан укук коргоо органдарына беребиз, алар камалат, алар жооп берет деп атасыз. Туура. Алар жооп бериш керек бардыгы. Бул жака дагы Кудай буйруса биздин баатырыбыздын кол убактысы тийип калар таза суу боюнча. Эми дени сак өлкө, дени сак жашоо жарандарыбыздын дени сак болсо жакшыраак болот деген ишеничтемин. Ишиңиздерге ийгилик, шуну колдоп берүүгө баарыңыздарды чакырам.